Баарыңыздарга кутман күн. Бүгүн Рустам байкенин сделкасын өткөрүп отурабыз. Рустам байке, бүгүнкү сделка боюнча бир эки ооз сөз айтып өтсөңүз. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү сделка менен эмекчибиз. Кудай буйруп, насип кылган экен бизге дагы ушул KG недвижимостька кайрылдык эле Самарага. Жана Самарага, жалпы жааматына чоң рахмат. Аз күндүн ичинде үйлүү болуп калдык. Ишенсе болот экен. Жалпы документтерине, башка жактарын дагы ушулар өздөрү чуркап, баарын топтоп, бүтүрүп беришти. Самарага KG недвижимостька кайрылсаңыздар болот, ишенсеңер болот. Баарыңарга Сунуштайбыз, э? сунуштайбыз ушулардын компаниясын. Баарыңарга ийгилик каалайбыз. Силер дагы насип болсун үйлүү болгоңорго. Сөз кезегин Рахат эжеге берели. Эмне демекчимин, мен дагы ошол жолдошумдун сөзүнө кошулам. Ошол KG недвижимостьтин коллегиясына, Самарага чоң рахмат. Ушулар ушундай жакшы өздөрүнүн жардамы менен бизге эң жакшы үйлөрдөн бир үйлүү болдук, эң жакшы үй. Ошонун ичинен Чыныгүлгө, Жаныбекке дагы рахмат. Биз менен кошо чогуу жүрүп, ушундай жакшы нерселерге, мындайча айтканда, үйлүү болгонго аракет кылышып, ушулардын жардамы менен үйлүү болуп калдык. Мен ушу сиздерге, баарыңыздарга айтаарым ушул KG недвижимостьтун компанияга кайрылыңыздар, үй алыңыздар демекчимин. Себеби аз күндө, аз убакытта баарыңыздарды үйлүү кылганга аракеттери аябай чоң. Ошо рахмат баарына. Ошо менен бирге ошо Чыныгүлгө дагы чоң рахмат, кошо жүрүп, кошо биз менен эмне кылганга аракет кылганына. Рахат эже, сиздерге да чоң рахмат. Мен ушул компанияда иштегенден бери биринчи жолу ушундай активный, жаман тез убакытта алынган үйдүн бири болуп эсептелесиздер. Эгерде Рахат эже кандай квартира алды экен, кайсыл домдон деп интересоваться этип атсаңыздар, биз менен калыңыздар. Жакын күндө ушул квартиранын ключун алганы барабыз.